Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү биздин концертке келген күйөрмандар. Коё турсаң, коё турсаң, коё турсаң. Э, Талас. Эмне болду? Э, сага эмне болду? Эчтеке болгон жок, мага эмне болуптур? Жок, сага бирдеме болду, Талас. Эмне болду? Э, мынау эмне деген кийиниш? Э, эмне деген кийим мынау, э? Эми ушундай болуп калды. Эми кайнек, тиги аяшың эртең менен болсо ак көйнөктү жууп коюп туруп, кургабай калды, анан айла жок ушу футболка кийгенге туура келип калды да. Эми жөн эле шылтоо да эми, Талас, э, ушу футболка менен да чыгабы, э? Эй, мени сыйлабайсыңбы, э? Же Ильязды го, майли, сыйлабай эле кой эми, э. Э, муну сахнаны сыйлабайсыңбы, э? Сахнаны го сыйлабай эле кой. Э, муну келген элди сыйлабайсыңбы, Талас? Эми көйнөгүм кургабай калды эми ошентип. Анын үстүнө мен жаңы эле уктум агачы, тиги үстүңкү жаңы эле айтты да, анан ушундай концерт Э, болот деген. мынунча эл акчасына билет сатып алып, атайын бизди урматтап, сыйлап келип олтурат, сен мынтип футболкачан чыгып атасың, э, Талас. Уят болот, э, Талас, э. Уял. Кечирип коем. Бул жер эмне, сага футболкачан чыга турган эмне, парламентпи? Эми айтпадым, эми көйнөгүм кургабай калыптыр, болбосо көйнөгүм Э, ал жөн эле шылтоо. Ооба да. Жогорку Кеңешке барганда кий футболкаңы. Анда Туурабы айтсаңар мына, э, уят да, э, мына мынантип көйнөк, галстук тагып чыкпайсыңбы, Талас, э, уят болот, э, Талас. Кечирип кой анда. Эми жок дегенде агай жазып бергени мен окуп коеюн, анан кетейин анда. Жок, аны го мейли, оку, бирок сен менден кечирим сураба, сен элден кечирим сура, Талас. Элден кечирим сура. Кечирип коюңуздар эми. Эми эл байкуш кечирет да эми, ушунча жылдан бери кечирип келип атат эми. Ооба. Мен эми сени Окуп коеюн. кечирбегенде оку эми. Оку кана. Кечирип коюңуздар, мен окуп берейин эми. Агай, Рахман агай жазып берген, ушул элдин алдына чыкканда окуп Оку, оку, ошону оку. Э. Урматтуу ар бир айдын алты Алтысы. алтысы концертке келип калган конокторго Стоп, бир урмат стоп, болду. сый. Эй, эй, ий, мычкып коем азырчы. Эми ушуну жөн эле оозеки айтып койсоң болот деп. Жаттап албайсыңбы жок дегенде? Эми бул биринчи окуу болуп атпайбы. Биринчи окууда кыйналам, экинчи окууда мындан жакшыраак окуйм, анан үчүнчү окууда кадимкидей эле шатыратып, силерге окшоп окуп калам мен деле. Эмне болуп берем? Э, анын эмнеси кыйын эми? Оозеки «Кутмандуу кечиңиздер менен, куш келипсиңер, ар бир айдын алтысында» деп коюш кыйынбы, Талас? Эми кечирип койгула эми. Ошону дагы мындай тетрадь. Э, бар, келчи. Болду. Э, бар, э, чык эшикке. Ой. Чык. Тобам, кызык, а, Каныбек, ушинтип дагы кийинип чыгам туурабы? Э, кызык дейсиң, э, сен жок дегенде сен айтып койбойсуңбу, Ильяс? Э, каяка деп. Сен жактан чыкты го, мен жактан эмес. Э, мен көрбөй калыпмын эле, каягыман келип атканын, айланайын. Асманды карап чыктың өзү дагы, муну өзү дагы билинбейт да, бою кичине болуп алып, кайсы маал чыгып калганын. Давай, э, мындай кылайлы, концертти баштай турган адам табайлы. Каныбек, кое тур. Мына киши деле костюм шым кийбей алыптыр. Мына киши. Иә. Костюм шым кийбей келиптир дейм. Э, чыгың, э. Э, э, Уялбайсызбы? Костюм шым кийип келсеңиз болбойбу? Элди сыйлабайсызбы жок дегенде? Костюм шым. Э, ал жөн эле кой, көрүүчү. Э, мага десем, майкачан келсин, бас бияка. А, булар көрүүчүлөр. Буларга А, боло буларга берет. боло береби? Э, буларга А, мен боло берет. айтып койбойсуңбу, элдин баарын урушуп атам мен костюм шым кийип. Э, эми мындай кылабыз, Ильяс, э. Бүгүнкү концерттин алып баруучусуну аныктап алышыбыз керек, э? Сен уккан жоксуңбу? Эмнени? А, алып баруучу шайланды го. Ким? Мен? Мен? Ооба, мен. Сенби? Ооба. Сага ким голос берди? Ой, 4 саат мурда бүгүн концерттин алып баруучусу сен болосуң деп куудулдардын баардыгы бир добуштан добуштун берди го мага. Мен алып барчу болдум го. Сага добуштун берди? Мага. Ким берди? Куудулдар, ушу Э, куудулдардын баардыгы. мен менен эсептешпей сени шайлап коюшту алып баруучу кылып, э? А? Эми сен каякта экениңди мен билбейм, бирок иши кылса куудулдар сени алып барасың деп мен алып барчу болдум. Кана, чакыр, чакыр. Кана баягын. Тала, бере калас, э, э, бере калас, бере калас. А? Эмне болду, футболкам жактыбы? Аябай сонун бекен монун футболкам. Э, футболкам жактуу. Мынага, мынаны алып баруучу кылып сен голосуңду бердиңби? Ооба, голос бергем буга. А? Мен сага голос бер дедимби? А? Э, өзүң футболка кийгениң аз келген соң мынага да голос бересиңби сен, э? А? Сен эмне, кыйын болуп калдыңбы же ушунчалык эле? Я? А? Жок. Тоо, э, голосуң ал давай. Ал. Алгын дагы, мен айтканда болот. Кана дагы ким? Дагы ким голос берди? Чакыр ошону дагы. Бардыгын чакыр мынияка. Э, 5 мүнөт жок болуп кетсең, өз билгендерин кылышат, э. 5 мүнөт, э. Эмне, сенби? Я. А? Сенби? Сен голос бердиңби го? Сен шайладың ушуну алып баруучу кылып, я? А? Эмне эле тултуясың, айтпайсыңбы, э? Мыналар ошентти шайлап аткан экен, шайлап койдум. Э, сен кимди шайлап атканыңды да билбейсиңби али, э? Билбейм, шайлайбыз дедим, айыл дедим. Ушу сага окшоп майли деп койгондор жаман тойгозду да. Мачы, чакыр дагы, ким дагы ким голосун берди, чакыр. Эмне болду деп, э, бетиң кыймылдабайт го болсун, э? Эмне болду? Эмне болду деп, эмне болду эми? Эчтеке болгон жок. Ким шайлады мынаны алып баруучу кылып, э? Биз шайладык. Биз эмнеге шайлайсың сен, э? Шайлагыбыз келди. Э, сен мен менен эсептешпейсиңби? Мен турам го, э? Э, 5 мүнөт жок болдум го, э, болгон, э? Э, мен сени эмне шайла дедим ушуну, э, алып баруучу кылып? Байкабай шайлап алыппыз да. Э, ушул эмне, э, мынаны байкабай шайлап алсаң болот, э? Э, мына байкалып эле турат го мынау эле, э? Эмне кылалы эми? Э, давай, болбойт мындай. Ал, голосуңду бердиң беле? Ооба. Ал голосуңду, давай. Алып келе. Бузула ошондо кайра. Берип кой голосуң мына. Жок, кайра бузулду ошондо, мен болбойм. Шайлайбыз да. Бузулат кайра. Дагы ким шайлады? Болду, болду. Болдубу? Түшүндүм, болду, болду. Э, мындай кылабыз, э, андай болбойт. Алдым мен голосумду. Силер алдыңар да? Алдык, болду, алдык. Берип кой ананын голосун. Болду, алдык. Болду. Кимди шайлайбыз анан? Бүгүндөн баштап мен өзүм шайлайм. Ким? Бүгүндөн баштап бүгүнкү концерттин алып баруучусу мына Ильяс болот. Жана шайлап кандай айырмасы бар эми экөөнүн? Жок, э, Каныбек туура эле шайлашып тур го, мени шайлаган, туура эле шайлашып тур. Э, туура эле шайлашты. Э, биз деле азыр мен деле башкасын шайлап коеюн дедим эле, просто депутат эмеспиз да биз, туурабы? Жок, эмнеге? Мына доказать этиш керек болуп атабы? Эми бул Ильяс билиш керек да, Ильязды ким шайлаганынчы. Болду, болду. Болду, болду. Түшүндүңбү? Түшүндүм. Сен билдиңби сени ким шайлаганын? Так что мен шайладым сени. Баштай берели? Баштай беребиз, болду. Кире бергиле. Мына бүгүн концерттин алып баруучусу Ильяс Иманалиев. Кол чаап койсоңор болот. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат, рахмат. Рахмат. Көрдүңбү, мен сага канчалык мээримдүү экенин билдиңби, Ильяс? Ооба, билдим, билдим, мен билдим. Э, мен деле өз ойлоп аткам, сен эле эметсең керек деп ойлоп аткам. Рахмат, э, рахмат, Каныбек, Рахмат, рахмат. Муну эч качан унутпайм, бул жакшылыгыңы. Бир күн болбосо бир күн кайтарам бирок. Кайтар.